Кызганбаган, көчөгө кое берген. Тойго барсаң, аялың башка тартып, бирөө бийлеп атса, карап отурасың: менин аялым кандай гана көркөм, охо, мен алып берген көйнөк чимирилип, туфлине кара, туфлине. Астагфирулла, фигурасын көрдүңбү деп мактангандар бар. Элдин баардыгынын катын тылтыйып отурат, менин аялым ушунчадан тартты келип, демек, менин аялым сулуу экен деп ушинтип мактангандар бар. Таразан таптакы тетири буруп алганда кызганбайт ушулар аялдарын. Кызы бирөө менен сүйлөшүп атат, кечинде көчөнүн бурчунда өбүшүп атат, аны көрмөксөн болуп калат, уят болот. Кызың кирди үйгө, эрди өзүң таап бер, өзү таппай эле койсун, уят болот. Кызганбаган аялың кыска көйнөк көчөгө кийип чыгат. Өткөндө бир жерге барып чай ичкени, дайыма чай ичип чогуу эле жүргөн адамдар, бул тарапта эркектер, бул тарапта аялдар экен. Таң калганым, бир эки аялдын гана жолу бар, калганы баары кыска юбка, башы жалаң баш экен. Таң калдым. Ошолор намаз окуган балдар көпчүлүгү. Туура, хидаят Аллахтын колунда. Сен чакырсаң да киргизе албай калышың мүмкүн, бирок аракет кылбайсыңбы? Ал жерде аракет жоктой көрүнүп турат. Адам сезилет. Аракет кыл апаңа, атаңа, эже, бир тууган карындаштарыңа, өзүңдүн аялыңа. Аракет кылсаң, сени сүйгөн ошого дагы көнөт. Туура, кээ бир акмак болот, айла жок болот, ага сен күнөөкөр эмессиң, бирок даават кыл да, ошого дагы үйрөт да ошол нерсеге. Сен сатып алып берген кийимдер ошолор, жок дегенде көйнөк узарып калыш керек ушул убакка чейин. Бирок көйнөгү дагы узара элек, жоолугун айтыштын кажети жок. Жерде чулаң баш, чачтары кыркылган.